Ай, кызым, кандай? Келиңиз. Рахмат, жакшы. Ай, проблема, ай. Кандай көйгөй менен келдиңиз? Ай, заара кармалбай атам, ай. Жашым 70те, памперс кийип жүрөм. Той аштарга бара албай калдым, көчөгө чыга албай калдым, бала чакадан уялып атам. Бир курбум келген экен эле, бир жумада арылдым дейт го, чынбы? Сиз эң туура адреске келдиңиз. Заара кармай албай калуу көйгөйүн интим гимнастика менен чечсе болот. Сиз канча миллиардер болбоңуз, миллионер болбоңуз, ал эч кандай дары дармек менен калыбына келбейт. Анткени мен сизге көрсөтөйүн азыр. Мына бул заара чыгуучу түтүкчөнүн булчуңу. Ушул булчуң, алдыңкы булчуңдар бошогондо кошо бошоп кетет. Бул кичинекей эле, сөөгү жок орган. Ал эми интим гимнастика жасаганда бул булчуңдар баары эле бекемделет. Бир жумадан баштап сиздин курбуңуз айткандай калыбына келет. Айымдар, канча жашта болсоңуз дагы, сизде ушундай көйгөй болсо, эч токтоосуз Асылзада айымдар академиясына келиңиз. Онлайн, оффлайн форматта катышып, результат алсаңыз болот.